Assalamu алейкум, урматтуу мырзалар. Азыр суук түшкөнгө байланыштуу баардык эркекте бирдей эле көйгөйлөр жаралат. Ошонун бизге чалып же жазып айткандар болот. Мындай өзүнчө сүйлөшүүлүү көйгөйүн айткысы келипчи. Бирок аны биз айтканга чейин эле уже түшүнүктүү болот. Себеби баардык эркекте бирдей эле маселе, баарында бирдей эле ошол эле оору, ошол эле тез зарага чыкмай, ошол эле эрте бошонуп калмай, ошол эле простатит кыйнамай, дагы башка маселелер. Кыскасы баарында эле бирдей маселе, бир эле сизде эмес. Анан эгерде башында айтчу нерсе, эгерде ошондой мындай өтө көйгөйлүү нерсе болсо, сөзсүз түрдө урологко барып кайрыласыз. Аны уялыштын кереги жок. Ал мурунку заман эмес, азыр баардык нерсе ачык эле болуп калган. Бул нерсе көп пайызды түзгөндүктөн мурункудай жашыруун нерсе эмес. Ошон үчүн коркпостон эле урологко барып көрүнөсүз биринчиден. Эгер кооптуу болуп аткан болсо. Анан жеңил желпи жаңы башталгач болсо, кандай жолдорду колдонсо болот? Өзүм практикадан айтып берейин. Биринчиден, койдун майы, куйругунун майы. Ошону кечинде жатаарда эритип туруп, жакшылап эритип туруп, ысык боюнча табарчыктарга, анан ошо асты назик жактарга баардык жагына сүйкөлүп өсүп жатат. Эртең мененкиге сонун болуп, жылуу болуп калат. Ушул дагы жакшы жардам берет. Андан кийин седененин майы, ушуну сүйкөсөңүз дагы болот. Анан мальхамдар болот, ошону сүйкөсөңүз дагы болот. Бул жөнөкөй ыкма менен эч кандай каражат коротулбастан колдоно турган нерсе. Андан кийинкиге дагы өтө турган болсок, атайын өзүнчө свечалар бар, ошону колдонсоңуз болот. Андан кийин эң жакшысы эле бул сила теке. Сила текенин бардыгына эмес, бирок мындай 5%-на анча мынчасында эффект бербей калышы да мүмкүн, же жакпай да калышы мүмкүн, ошондой маселелер болот. Бардыгына тегиз ичкен жакшы болуп кетпейт. Ошо 5 гана пайызы анча эффект бербей калышы мүмкүн, бирок 95%, бизде практикадан алып караганда көпчүлүк эркектерге жакшы көрсөтүштөрдү көрсөтөт. Анан бул бир ичип коюп же бир эки ичип койсо эле жакшы болуп кете турган нерсе эмес. Буну дагы өзүнчө бир көпкө чейин сүрүп ичиш керек. Ошондо организм ошону калыптанып, анан сууктарды чыгарганда ошону жакшы жардам берет. Бир курсу 3 банка болот. Сила текенин бир курсу 3 банка. Эгер хронический эмелерден, простаттен толук айыгам десеңиз, ошону 3өөнү алып туруп толук ичиш керек. 3 ай, 4 ай бою. Ошондо жакшы көрсөтүшкө жетет. Анан бирок арадан бир убакыт өткөндөн кийин, 1 жыл өтөбү, 6 ай өтөбү, 2 жыл өтөбү, барыбир козгошу мүмкүн оору. Себеби машинанын майларын алмаштыргандан кийин, ходовойн жасагандан кийин деле бир канча убакыттан кийин кайра эле жасаш керек болот. Адамдын организми деле ошо бир оңдоп койгондон кийин ошол боюнча эч качан кете бербейт. Өмүр өтүп атабы, өмүр өтүп аткан сайын биздеги организмдер дагы эскилиги жетет, мындайча айтканда жабыркайт, башка болот, витамин жетишсиздиги болот. Ошол нерселерди толуктап карап туруш керек. Сөзсүз түрдө биринчиден врачтарга барыш керек, андан кийин жөнөкөй ыкмаларды колдонсо дагы болот. Ошол сила текени айттым, өтө жакшы пайда берет. Мен поделкасын айткан жокмун, поделкада эч кандай пайда жок. Только оригиналын гана алып ичсеңиздер болот. Бизде бар оригиналдары. Анан кийинкиси, поделканы туура колдонгонду билиш керек. Туура колдонсоңуз, сизге сила теке жакшы жардам берет. Сила медведь дегени бар, эпимевдин масун дегени бар, андан кийин тез жардам деген маздар бар. Эми бунун кайсы бирөөсүнөн болбосо, бирөөсүнөн сизге жакшыраак эффект берип калышы мүмкүн. Анан туугандар бирөө колдонсо эле, кандай болду, буга жаман келсе, башкага деле жаман болбойт. Ар кимдин организми ар кандай, ар башка. Ошон үчүн ар бир нерсени колдонгондо, ошол нерсе ар кимге ар кандай таасир бериши мүмкүн. Мисалы үчүн мага таасир берген нерсе сизге таасир бербей калышы мүмкүн. Сизге таасир бербеген нерсе мага берип калышы мүмкүн. Ошон үчүн баардыгына мындай тегиз айта албайбыз. Жакканына жагат, жакпаганына жакпайт. Бул калыс ой ушундай. Боло турган сөзү ушундай. Андан кийин дагы эмне кылса болот? Андан кийин кыймыл аракетти көбөйтүш керек. Көбүнчө приседанияны отуруп турмайды. Кааласаңыз башында жөн эле өзүңүздүн салмагыңыз менен отуруп турсаңыз болот. Кийинчерээк бир таш көтөрүп бир оорураак вес менен, салмак менен ошону отуруп турсаңыз болот. Эртең менен кечинде айтор бутка көбүрөөк иштеш керек. Эркек киши бутка канчалык көп иштеген сайын ошончолук эркектик касиети өсөт. Ошончолук тестостерон өсөт. Ошондо кан айлануу жакшырып, буттан баардык организмге пайдасы жетет. Буну кылып көргөндө билиш керек. Анан кылбай эле жатып алып эле, болбойт десе эчтеке болбойт. Биринчи кылып көрүш керек, толук кандуу аягына чейин. Андан кийин сүйлөшүш керек. Ошону кылып көрүп туруп, анан айтып атабыз. Ушул нерселерди колдонсо болот. Кыймыл аракетти көбөйтүш керек. Эки буттун ортосуна бутка. Андан кийин ошо майды айттым, свечаны айттым, текени айттым. Эпимевдин масун дегендери бар. Анан дагы атайын көп нерселер чыгып атпайбы азыр простатитке депчи. Ошолорду колдонсо дагы болот.
ар бир адамдын ден соолугу өзүнүн колунда. Өзүңүзгө өзүңүз күйбөсөңүз, сизге башка эч ким күйүп бербейт. Анан мындай даяр нерсени алып келип астыңызга коюп бербейт. Мен ушуну ичип ал, ушуну ичсең эле жакшы болуп кетесиң дебейт. Өзүңүзгө өзүңүз аракет кылышыңыз керек. Теке боюнча суроолор болсо WhatsApp'ка чалып отуруп